Президент Садыр Жапаров Кабар агенттигине кезектеги маегин берди. Кемпир авачылар деп аталган саясатчылардын соттук иштерин ачык эле кылбайбы деп айрым сот тармак колдонуучулар пикир билдиришүүдө. Акыркы элдик курултайда алардын артында кайсыл бир өлкөнүн элчилиги турат дедиңиз эле. Ошону ачыктай аласызбы? Мен курултайда кайсы бир сырткы күчтөрдөн деп айтам деп, кайсы бир элчиликтен акча алган деп айтып алыпмын. Ал сөзмө чапташып алып эле кайсы элчиликтен акча алдык деп жарга такай бир иштин кереги жок. Бизде 3 жол революция болду. Биринчи 2 революцияда тең сырткы күчтөр каржылады. Алар кимдер экенин элдин баары билишет. 3-чү революция эч ким күтпөгөн жерден болуп кетти. Биз сырткы күчтөрдөн акча алган жокпуз. Эл өзү колдоп берди. Ошол үчүн бүгүн биз эч кимге көз карандысыз болгон көп векторлуу тышкы саясатты жүргүзүп жатабыз. Эгер биз кайсы бир сырткы күчтөргө көз каранды болуп калсак, анда биз деле алардын айтканын кылып, өлкөдө эч нерсени алдыга жылдыра алмак эмеспиз. Кемпир абатчылар аркасынан кимиси кайсы сырткы күчтөр менен дайыма жолугуп жүргөнүн, канча акча алганын өздөрү жакшы билишет, жөн эле билбемиш болуп атышат.